19-20га чыкса да, алигиче кат сабаты жоюлбаган, окуганды, жазганды билбеген толуу кыз Динарды шаардык жигит Акынбек эс алып жүрүп, капысынан көрүп, сүйүп калат. Махабатка малынган шаардык жигит көп өтпөй эле тоого Динарды издеп келет. Ошондон тартып эки жаштын ортосунда кайталангыс ажайып күндөр өтөт. Бирок уулунун толук малчынын жапайы кызын сүйүп жүргөнүн укканда, Акынбектин апасы катуу ачууланып, баласынын Динарга үйлөнүшүнө караманча каршы чыгат. Акынбектин апасы оюнда уулун депутаттын кызы Бемага үйлөнсөм деп жүргөн. Уулу аргасыздан апасына баш ийет. А Динар болсо күн сайын жол карап, шаардык жигитти зарыгып күтүп жүрөт. Эмгиче тамга тааныбаган, сабаты жок жапайы кызды өзү теңдүүлөр кармак беле деп ойлогон айыл өкмөтүнүн башчысы 50дөн ашкан муктаалы Динарды экинчи аялдыкка алууга сөйкө салганы келет. А ошол убакта Бема Акынбекке турмушка чыгууга даярданып, той көйнөк тандап, үйлөнүү үлпөтүнө камылга көрө баштайт. Андерсендин атактуу жомогундай аяктаган бул окуянын акырында жапайы селки Динарды атасы Доолбай «Бул менин тирүү суук балапаным» дейт. Ушул бүгүнкү турмуштан алынган окуяларды «Жапайы селки» фильминен көрүңүздөр, 26-февралдан тартып кинотеатрларда.